Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас районунун тургундары. Манас району Покровкада участок сатыкка чыгып атат. Сонун жерде, туугандар. Суунун башында жана дагы ушу жаңы конушта буюрса бул жака тамдар салынып атат. Общий 90 сотик, 30 сотиктен 90 сотик болот экен, туугандар. Бул жердин точный мекен жайы бул Бала Саруудан кирип аткан жак, бул Покровкадан чыгып аткан жак. Ушундай да, микрорайонго кетип аткан жол бул. Бул жак микрорайон. Ушундай жол бар дагы, машина жүрө турган бул жакта. Көчө түшүп атат, буюрса тамдар салынып. Суунун башында, туугандар, мына шаркырап суулар агып атат азыркы учурда деле. Суунун башында экен бул участок. Кирип көрсөтүп берип коеюн. 30 сотиктен үч участок бул жерде. Ошондо чек аразы талдарды көрүп атабыз. Мунун этеги ушундай талдарга чейин. Бул жак этеги тетиги талдарга чейин экен мынакей. Ону уйлар аркандалып билинип турат. Ошол жерге чейин экен, э. Бул негизи уже төрт бурчтук экен, туугандар. Участок. Ошо баардыгы бир айдалганда же бөлүп бөлүп айдалганбы? Жок, бир эле айдалган. Бир эле бедеден ого, э? Бир эле беде экен. Буну эми бөлүп бөлүп сатасың же мындай общий кандай кылып? Общий алам дей турган болсо, общий эле. Жакшыраак дейсиң, э? Ооба. Эгер бирден алам дей тургандар болсо, анда бирден бөлүп беребиз. Эгерде бирден алам деген болсо, миллион сомдон, э? Ооба. Мындай деле 3 миллион. Алам дей турган болсо, анда сүйлөшөбүз, түшүп беребиз анда баасын. Кеми бар, э? Ооба. Кеми бар дейт. Телефон номери экранда, туугандар. Ошого байланышсаңыздар, мекен жай оңой эле, мына ушул Покровкадан чыгып атканда Бала Сарга, Бала Сардан Покровкага кирип атканда микрорайонго кетип аткан жол бул. Сонун башында биринчи кайрылыш экен. Бул жактан келгенде. Жакшы. Буюрса келечекте бул жакта тамдар түшүп, кадимкидей эле көчө болуп калат, сонун болуп. Бул жер тынч, сонун жер. Фундамент куюлуп, тамдар салынып атат. Болгондо да бул башында, туугандар, эң башында экен. Ошо алып калганга аракет кылыңыздар. Талас областы, Манас району, Покровкада. Общий алып калсаңыздар деги жакшы да.